Биз эми ушул парламентке барган жаштардын өкүлү катары дайыма жаштар менен жолугушуп турушубуз керек. Өткөн айда мен Ош шаарында жолугушкам, ага чейин, билесиңер, мына Каракол, Таласка бардык. Бүгүн ушул Бишкек техникалык колледжинин студенттери менен, эмгек жамааты менен жолугуштук. Жаштар менен жакшы баарлашуу болду, жаштар бир канча сунуштарын айтышты. Азыркы жаштар мындай акылы тунук, саясатты дагы терең түшүнгөн, өлкөдө, коомдо болуп аткан күн тартибиндеги баардык маселелерден кабары бар жаштардын көп экени мени кубандырат. Университетти дагы жетекчилик эч кандай чектебей, мындай болушунча эркин форматтагы жолугушуу болду. Жаштар менен биз дайыма тыгыз иштешип, алардын окуган жерине, иштеген жерлерине барып, кабар алып, эл өкүлү катары, жаштардын өкүлү катары баарлашып турушубуз керек. Бүгүнкү жолугушуу, чынын айтсам, мындай абдан жакшы маанайда өттү.